Bizden bugünkü webinarımızın teması ilimi izlediğilerde interviyo alu strategiyaları da atalat. Bizden bugün speakerlerimiz Gülzat Bayaliyeva. Gülzat Tübingen Üniversitesi'nde antropologiya programmasında doktoranturalık işin жасап жүрөт жана ошондой эле окутуучу болуп иштейт ал жерде. Өзү Кыргызстандагы БГУ-дан билим алып, кийин Борбордук Европа университетинде СИУ деп коебуз э. Ошол жерде магистратурасын жасаган. Азыркы кезде докторлук ишин жасап жүрөт Тübingенде. Экинчи спикерибиз болсо Бактыгүл Түлөбаева. Ал 2005 жылы Борбордук Азияда Америка университетинин антропология программасын бүткөн. Андан кийин Эдинбургда магистратура жасаган антропология багытында 17 жылы докторлук ишин Тübingen университетинде коргогон. Азыркы кезде Франкфуртта окутуучу болуп иштеп жүрөт. Анда эмесе сөздү спикерлерге берели. Биз бүгүн илимий изилдөөлөр лабораториясындагы кийинки усул интервью алуу боюнча сүйлөшөбүз. Гүлзат, Бактыгүл. Саламатсыздарбы, чоң рахмат. Мен азыр биринчи слайдым менен бөлүшөйүн. Көрүнүп атат, э? Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Бүгүнкү илимий изилдөө лабораториясындагы кезектеги вебинардын катышуучулары. Бүгүнкү тема Мукара эже айтып кеткендей интервью алуу стратегиялары. Бул каралчу маселелер кандай нерселерди биз бүгүн карайбыз. Биринчиден маалымат алуунун жолдору тууралуу сүйлөшөбүз. Андан кийин интервьюнун түрлөрү жөнүндө айтып беребиз. Интервьюнун суроолору тууралуу маек болот. Анан интервью алуу стратегиялары бул биздин бүгүнкү вебинардын эң негизги бөлүгүнүн бири. Мисалы үчүн интервьюларды алууда кантип башташыбыз керек? Негизи эле ага кантип даярданышыбыз керек? Анан маекти кантип курабыз? Ушул тууралуу айтып беребиз. Андан кийин маекти жазып алуу жолдору тууралуу сөз болот. Анан маектен кийин деп койдук. Албетте бул биздин бүгүнкү айтылчу интервью тууралуу, интервьюну кантип алуу тууралууга кирбесе да, андан кийинки баскыч болсо да кыскача айтып берип кетебиз. Негизи маалымат алуунун жолдору. Биринчи интервью деген эмне? Ошого кайрылсак, интервью бул мисалы үчүн изилдөөчү менен маалыматчынын ортосундагы маек, кеп куруу, сүйлөшүү жана суроо жооп алмашуу процесси деп айтабыз. Жана интервью бул изилдөөнүн эң негизги усулдарынын бири. Интервьюда негизи бетме бет интервью алабыз. Маек курганда да адам менен мындай жолугушуп, бетме бет отуруп. Ошондой эле учурда телефон менен интервью алган изилдөөлөр бар. Жана азыркы учурда онлайн интервьюларда абдан кеңири таралып келе жатат. Онлайн интервьюну айтканда негизги эки тарабы бар, синхрондуу деп айтылат. Мисалы үчүн ошол эле эмелерди колдонуу менен Skype болобу, же WhatsApp болобу, же башка эмелерди, платформаларды колдонуу менен видео түрүндө интервью алуу, же болбосо асинхрондуу же синхрондуу эмес деп айтсак болот. Бул учурда маалымат интервью алган адам изилдөөчү суроолорун email аркылуу маалыматчыларга жөнөтөт жана алар ошолорго жооп берет. Ошондой эле асинхрондуу түрдүн дагы бир түрү бул сиздер балким өзүңүздөр деле көп колдонот болушуңуздар керек. Бул онлайн сурамжылоолорду алуу. Мисалы үчүн линк жөнөтүлөт, анан ошого кириңиздер, анан ошол жакта көп суроолор болот, ошолорго жооп бериңиз деген түрлөрү бар. Ошондой эле интервьюнун формалдуу жана формалдуу эмес деп экиге бөлүшөт. Буну кантип түшүнсөк болот? Мисалы үчүн формалдуу түрдү көбүнчө буну интервью деп коюшат. Ал эми формалдуу эмес түрү бул англисче conversation деп коет. Бул жөнөкөй сүйлөшүү, жөнөкөй маек алмашуу деген нерсе да. Бирок бул тууралуу да көп ар кандай ой пикирлер айтылат да. Мисалы үчүн мен өзүмдүн эмеме кайрылсам, изилдөө ишимде формалдуу жана формалдуу эмес деп мен мисалы үчүн кантип бөлөт элем.
Мен темам балдар тууралуу, алардын ден соолуктары тууралуу. Анан мен мисалы үчүн ошол тууралуу маалымат алыш үчүн эмнеге бардым дейин да, больницага бардым, ооруканага барып, ошол жактагы педиатрга сүйлөшүп, анан ошол жактагы балдарын алып келген апалар менен сүйлөшкүм келди дейин. Анан эшикте негизи көп отурушат го адамдарчы, күтүп өзүнүн кезегин күтүп отурганда, мисалы үчүн мен алардын жанына отуруп алып, башында кичинекей кандайсыз, бул жакка эмне менен келдиңиз, балаңызга эмне болду деген мисалы үчүн формалдуу эмес түрдө суроо жооп кетиши мүмкүн да. Ошол аркылуу да адам көп информацияны ала алат. Анан кийин адам сүйлөшүп, анан кийин ии сиздин маалыматыңыз абдан кызык экен, же айтып берген таржымалыңыз абдан кызыктуу экен, мен сиз менен дагы сүйлөшсөм болобу деп туруп, ал адам менен мисалы үчүн телефондоруңузду алмашып, анан бир күнгө или бир учурга анан интервьюнун убактысын белгилеп даярдоо. Эгер ушул кейсти алсак, мисалы үчүн айтат элек, биринчиси формалдуу эмес түрдө кетти, ал жөнөкөй эле маек алмашуу. Анткени ал учурда адам билбейт, мисалы үчүн мен ким экенимди, мен балким ойлошу мүмкүн, мен деле бир ошол жерде отурган ата эне болсо керек деп. Ал эми формалдуу түргө келгенде эмне айтылыш керек? Бул жерде интервьюга келген адам ал билиш керек. Сиздин ким экениңизди, ал адам менен интервью алып атканыңызды билиш керек да. Негизги анан кийин изилдөөңүз эмне жөнүндө, ошол ушундай эки нерсе каралат, эки жагдай каралат. Бирок ошол эле учурда формалдуу жана формалдуу эмес деп бөлгөнгө каршы чыккан да адамдар бар. Мисалы үчүн Германияда бизде бир профессор бар болчу. Эмнеге адам интервьюларды силер формалдуу жана формалдуу эмес деп бөлөсүңөр? Эмне формалдуу эмес бул? Формалдуу эмес учурунда сиздер ошол маалыматчылар менен башкача өзүңөрчө бир байланыш барбы деп ал адам эч кандай ушуга каршы чыгат да, бүт эле интервьюларды биз формалдуу деп эле алышыбыз керек и ал формалдуу түрдө жүрүш керек деп айтылат. Мен просто ушул жерден ошол жактарын айткым келди да, формалдуу эмес жана формалдуу деп. Бирок менин көз карашымда формалдуу эмес бул маек, жөнөкөй маек. Башында мисалы үчүн интервьюга чейинки маектерди айтсак болот. Анан дагы бул тууралуу айтып берем кыскача. Анан негизи интервьюну 3 бөлүккө бөлөт. Мисалы үчүн формалдуу эмес бул ошол мындай адамдардын ортосунда карым-катнаш, өзүн кантип көрсөтүү ошол негизи болсо, ал эми могул структуралуу, жарым структуралуу жана структурасыз деген бөлүм бул суроолордун бергенине жараша болот да. Бул жерде структуралуу деген эле өзү айтылып тургандай, бул жерде бир топик болот жана ошол теманын негизинде суроолор түзүлөт. Ошол суроолор жазылып, анан адам ошол маалыматчы менен жолукканда ошол тизмени кандай тизмеде кетип атат, кандай оорулары менен кетип атат, ошону кармайт да. Мисалы үчүн биринчи суроону берет, анан экинчи суроону берет, анан үчүнчү суроону берет. Көбүнчө бул жерде адам суроонун ордуларын да өзгөртпөйт. Жана ошондой эле учурда структуралуу интервьюга келгенде бир адамдан ошол тизмедеги интервью жасаса, ошол эле тизмени ал экинчи адам, үчүнчү адам, төртүнчү адамга ошол тизмени өзгөртпөстөн колдонот. Жарым структуралуу интервью биринчиге окшош, бирок бул жерде тема болот, бирок конкреттүү түрдө биринин артынан коюлган суроолор болбойт. Буну балким суроолор болушу мүмкүн, бирок адам кичине эме болот да, мындай башка жаңы суроолорду кошконго, берки суроолорду бербей койго, мисалы үчүн ошондой ситуацияда бул жарым структуралуу интервью деп айтса болот да. Демек бул жерде орунду кайталаштын кереги жок. Ал эми структурасыз деген бул андан да алыс кетет, бул жерде тема болот, бирок адам эмелерди, суроолорду жазып албайт. Демек суроо интервью берип атканда адамда суроолордун тизмеси деген нерсе болбойт. Бул көбүнчө кандай нерсеге көз каранды? Мисалы үчүн адамдар бирөө менен сүйлөшкүсү келсе, жалпы эле топиктер болот. Мисалы үчүн мен өзүмдүн темамды алсам, балдардын ден соолугу, мисалы үчүн кыргыздар балдарын ден соолукта жана туура өстүрүүдө кандай баалуулуктарды эске алат, кандай иш аракеттерди жасашат деген нерсени алгым келсе, менде мисалы үчүн
чоң-чоң эле бир топиктер болушу мүмкүн да. А мен деген тарбия тууралуу сурайм, мен деген ден соолук тууралуу сурайм, мен деген бир конкреттүү ушул ден соолукка байланыштуу кейстер болсо, ошолор тууралуу детально сурайм деп, ошондой сыяктуу эле чоң-чоң топиктер болот. Бирок менде суроо болбойт. Анан негизи айтып коюшат да, көбүнчө интервьюну жаңы үйрөнүп келе аткан изилдөөчүлөр дайыма суроолорду жазып алышат. Ал эми баргандан барган опыт алган опытный адамдар уже мындай структурасыз эле суроолорду колдонушат деп айтышат да, бирок бул дайыма шартка жараша болот. Ал тууралуу дагы айтып берем. Интервьюнун түрлөрү. Бул мен азыр бул жакка жаздым: интервью, сурамжылоо, фокус группа, өмүр баян жана көз караш деп. Негизи англисче маалыматтарды көбүнчө окуганда сурамжылоо деген, мисалы үчүн, интервью бул кадимки эле интервью, адам менен маека алмашуу жана суроо жооп алуу. Сурамжылоо бул survey деп коет. Биз мисалы үчүн жана анкета жүргүзөбүз го, анкета таратып сурамжылоо болот. Бирок ошону деле survey деп, мен интервьюнун бир түрү катары кирет. Фокус группа деген өзүнчө бир метод бар, бирок ошол эле учурда адамдар focus group interviews деп айтышат да. Демек ошол интервьюнун дагы бир башкача түрү. Жана өмүр баян, life stories, life histories деп айтышат. Өмүр баяна биз мисалы үчүн антрополог болгондон кийин биз көп өмүр баяндарды чогултабыз. Бул да интервьюнун бир түрүнө кирет. Көз караш деген кичине башкачараак. Ошол себепти биринчи төртөөнү мен айтат элем, бул интервьюнун алуудагы усулдардын түрлөрү деп айтат элем да, ошондой кабыл алыңыздар. Көз караш тууралуу айтып берем. Демек интервью алууда мен кашанын ичине жазып койдум, бул изилдөөчү, бул курал болуп эсептелинет деп. Мен бул менен эмнени айткым келет? Көбүнчө биз интервьюну бетме бет алабыз, адамдар менен бетме бет отуруп сүйлөшүп алабыз. Антропологтор көбүнчө деталдуу интервью жасашат да, бетме-бет отуруп көптөгөн суроолорду берип, мындай бир күндү болбосо дагы кайра кошумча жолугушу даярдап, анан ошого карата дагы суроолорду бергенишет. Бул жерде изилдөөчү биздин эмнеге курал катары алынып атат? Анткени биз суроо жооп бергенде биз көп нерсени эске алышыбыз керек. Мисалы үчүн, биз суроо жооп бергенде оозубуз менен суроо берип, анан кулагыбыз менен эле укпастан, ошол көзүбүз менен байкап, мисалы үчүн тегеректи байкап, ал биздин суроо бергенибизге ал маалыматчынын реакциясы кандай болуп атат, ошондой нерселерди да изилдөө, ошол интервью учурунда да өзүбүзчө изилдөө жүргүзүп, ошолорду да жазып алсак жакшы да өзүбүзгөчү. Анан дагы бул жерде эмнеге курал? Анткени интервью канчалык жакшы жүрүшүнө, ийгиликтүү жүрүшүнө изилдөөчүдөн көп нерсе көз каранды болот. Канчалык изилдөөчү ошол суроолорду кызыктуу, туура, так, анан түшүнүктүү даярдады, түшүнүктүү кылып ошону жеткирди, ошолор чоң роль ойнойт да интервьюнун ийгиликтүү болушуна. Мисалы үчүн, интервью учурунда маалыматчы менен биздин карым катнашыбыз да чоң роль ойнойт. Мисалы үчүн, биз жөн эле суроо берип коюп эле өзүбүз мынтип башыбызды, жанагы лекция болуп атканда конспект жазгандай кылып эле кечке жаза бербей, интервью маалыматчы менен көзүбүздүн контакт болуш керек. Мисалы үчүн, адеп карап, башыбызды ийкеп, ошол эле учурда биз интервьюнун кайсы нукта кетип атканын сезе билишибиз керек да. Мисалы үчүн, мындай болушу мүмкүн: бизде монча суроо бар, мен ошол суроолорго эле жооп алам деген ой менен келбестен, биз ошол интервьюнун башында суроо бере баштаганда кайсы нукта кетип атат, балким мен ага чейин оюма албаган жакшы бир ойлорду, жакшы бир маалыматтарды берип атат маалыматчы деп, ошолорду да камтып кете ала тургандай бир жөндөмүбүз болушубуз керек да. Мындай ошолорду билишибиз керек. Анан учур болот, мисалы үчүн, интервью учурунда ар кандай суроолор, кээ биркилер ал суроолорду эмоционалдуу түрдө кабыл алышы мүмкүн, кээ биркилер, мисалы үчүн, менде деле болгон, ыйлап кирген учурларчы. Ошондо демек биз сезебиз, бул башка нукка жылдырышыбыз керек, же болбосо кичине токтотуп, башка күнкүгө дагы жолугушу балким түзүшүбүз керек деп, ошонун баардыгын биз өзүбүз сезе билишибиз керек да. Анан айлана чөйрөнү да эске алышыбыз керек. Мисалы үчүн, мындай болушу мүмкүн:
Сиздер айталы бир келинди эме кылып атасыздар, интервью кылып атасыздар, келиндин кыргыз үйлөсүндө жашоосу тууралуу. Ал келин сизге ачык баарын айтып берип атат, анан капысыздыктан кайненеси кошулуп калат, же мисалы үчүн анан ал келин уже башкача сүйлөй баштайт. Мисалы үчүн ушундай ситуацияларды биз аябай сезе билишибиз керек да. Ошол себептүү изилдөөчү бул интервьюда, бетме-бет интервьюда изилдөөчүнүн ролу абдан чоң. Экинчиси сурамжылоо. Кашан ичине жазып койдум, анкета бул курал деп. Демек, эмне сурамжылоо бул жанагы опросторду жүргүзөбүз го. Анкета эмелерди элдерге берип толтуруп. Бул жерде анкета курал, анткени биз өзүбүз изилдөөчү катары көп нерсе кыла албайбыз. Бул жерде анкета болот. Анкетада канча суроолор болот, ошолорго эле биз суроолорду берүү менен жоопторду жазуу менен ошол эме өтөт да. Анкета демек бул жерде чоң роль ойнойт. Бул жерде сурамжылоодо ошол анкетанын түзүү, анкета канчалык жакшы түзүлдү, канчалык суроолор адамдарга жеткиликтүү жана түшүнүктүү болду, ошонун баардыгы эске алыныш керек да. Эгер анкета жаман түзүлүп калса, миң талаага барып ошол маалыматтарды чогултуп атканда биз көп эчтеке кыла албайбыз. Ошол себептүү анкетаны түзгөндө, мисалы үчүн суроолор кайсы суроолорду биринчи беребиз, анан кийин кандай суроолор кетет, ошолго чейин адам баардыгын жакшы билиш керек. Анан ошол сурамжылоо жүргөнгө чейин пилотный түрдө элдер менен ошол анкетаны текшерүү максатына канчалык ишке ашат, канчалык биздин койгон суроолорубуз түшүнүктүү, ошонун баардыгын тактап алышыңыздар керек болот. Фокус группа кашан ичине топ деп койдум. Өзү сөз эле айтылгандай, бул деген бир суроого или бир маселеге багытталган интервью болот, бирок бул топтун ичинде болот интервью. Көбүнчө топтун ичинде, мисалы үчүн 5 адам, 7 адам, 10 адам, 12 адам максимум, мисалы үчүн андан көп болсо кичине балким чаржай этирак болуп кетиши мүмкүн. Бирок бул баардыгы эмеге жараша болот да, кандай суроолор, канчалык деңгээлде карап атат, ошонун баардыгын эске алышыбыз керек. Бирок аябай чоң группаны алууда анча туура эмес. Анан бул жерде изилдөөчү өзү болгон учурда деле бир модератор болуш керек. Ал дегенибиз, анткени изилдөөндөй фокус группага мисалы үчүн 10 адам келсе, ошол 10 адамдын бирөөсү көбүрөөк сүйлөйт, сөз бербей, бирөөсү азыраак сүйлөйт, же башка талкуу башка нукта кетиши мүмкүн. Ошонун баардыгы модератор кайра баарын алып келип, көп сүйлөбөгөн адамдарга сөз берип, мисалы үчүн ошолорду караш керек болот. Ошол фокус группа жүргүзүп атканда дагы эске алышчу нерсе, бул жерде талкуу аябай кызуу түрдө жүрүшү мүмкүн да, анткени интервьюда мен мисалы үчүн тынч мындай сиздер өзүңөр суроо бересиздер, анан ага маалыматчы жооп берет, сиз өзүңүз контролдой аласыз. Ал эми фокус группада кээде кызуу талкуу болгондо жаңы нерселерди көтөрүп чыгышы мүмкүн адамдар. Ошол себептүү фокус группа жүргүзгөндө негизи ошону диктофон болобу же видеого тартыпка мүмкүнчүлүк болобу, ошолорду жасап алса жакшы. Анткени көптөгөн капысыздыктан чыккан көп талкуулар да болушу мүмкүн, кызыктуу. Анан бул жерден дагы эмнеси керек, модераторго байланып кошумча бир адам ассистент мисалы үчүн жазып турса да, мисалы үчүн протокол сыяктуу ким эмне деп сүйлөдү деп, анткени эгер видеого тартпай диктофонго тартып атканда ошол протокол жазган адам менен маалыматты байланыштыра аласыңар да, анткени диктофондо сиздер билбей калышыңыздар мүмкүн, ким кайсыны талкуулады, ким эмне жөнүндө айтты деп. Ал эми ошол протокол жазып аткан адамдын маалыматы менен тигилерди диктофондогуну байланыштырып, анан кичине эметанда ачыгыраак боло баштайт да, ким эмне тууралуу сөз болду. Көбүнчө фокус группа кандай учурларда колдонулат? Мисалы үчүн буга чейинки сурамжылоону деле айтып кетпедим, анкета бул аябай чоң роль ойнойт деп. Ошол анкетаны түзүүдө да анын астында ага чейинки тепкич катары фокус группа өткөрүп алсаңыздар болот. Мисалы үчүн чоң бир тема болсо, ошону фокус группага ыргытып теманы, анан кандай нукта кетет экен, эмне маселелерди элдер көтөрүшөт, ошолорду билип алса жакшы да мисалы үчүн. Анан фокус группанын ошол жагы жакшы. Анан ошол фокус группанын негизинен биз деген мондай-мондай маселелер чыкпадыбы деп, анан ошону сурамжылоо баракчасына, анкетага киргизсе болот. Менин кейсимде
Мен этнографиялык изилдөө жүргүзгөндүктөн, мен фокус группаны изилдөөмдүн аягында жасадым да, анткени изилдөөм аягында мен ошо маалыматтар чогулткандан кийин бир көз караш, бир картинка түзүлүп атканда ошол канчалык туура, ошону мен текшерүү максатында мен изилдөөмдүн аяк ченинде ошол адамдар чогултуп, ошол топтун ичинде анан ошол мен мындай-мындай деген жыйынтыктарды жасап атам, буга кандай карайсыздар деп мен ошону тактоо максатында мен фокус группа өткөргөм. Фокус группа өткөргөндө дагы бир эске алчу нерсе бул канчалык мындай улууну да, кичүүнү да, аялды да, эркектин да ойлорун билиш үчүн ар түрдүү тарап ар түрдүү эмеси бар адамдарды алыш керек да, ар түрдүү адамдарды. Өмүр баян. Өмүр баян бул жеке адамдын өмүрү тууралуу болот, жашоосу тууралуу, ошонун жашоосу тууралуу маектер болот. Бул адам төрөлгөндөн баштап бала чагы, кайсыл жерде иштейт, бул деталдуу түрдө кетет. Бул усулдун эмнеси жакшы, бул ошол адамдын коомго болгон, коомдогу өзгөрүүлөргө болгон көз караштары, мисалы үчүн өзүнүн эле жашоосуна болгон көз карашын же башкалар менен болгон мамилегелердеги көз карашты билүү үчүн да бул абдан жакшы усул деп айтат элем. Жана аягында projective technique деген бар англисче, бирок мен көз караш деп жазып койдум. Кээде мындай учурлар болот, интервью мындай ооз эки түрдө интервью алууда жакшы маалымат ала албаган бир учурлар болот да, ошол себептүү кошумча нерселерди колдонсо болот. Мисалы үчүн маалыматчыларга сүрөт көрсөтүү менен ошол сүрөттүн негизинде алар ой толгоолорун, көз караштарын бөлүшкөн. Же болбосо мисалы үчүн менин кейсимде мен бир ырымды дейин э, балдарга арналып жасалган бир ырымды алып ошону видеого тартып алып, анан ошол эле ырымды жасап аткан ападан мына сиз мондай-мондайларды кылдыңыз, ушул тууралуу айтып бересизби десек, мисалы үчүн ал балким мен видеону көрсөтпөсөм ал кыскача, кургак, башкача түрдө айтып коймок да, салт тууралуу мынтебиз депчи. А бул жерден адам ошону көрүү менен бүт нерсени деталдуу түрдө айтып бере алат да, ошол жагы жакшы. Интервьюнун суроолору бул жерде эме өзгөрүлүп кетиптир. Негизи могул азыр сиздерге бир төрт бурчтуктар көрүнүп атабы? Ооба. Көрүнүп атат. Негизи ал төрт бурчтук болбош керек болчу, ал жерде стрелка болуш керек болчу. Демек интервьюнун суроолорун түзгөндө элестете бергиле, биринчи тема болот. Эмнени биз изилдегибиз келет? Ошондон анан стрелка кетип атат, изилдөөнүн суроолору. Андан кийин биздин изилдөө сурообуз болуш керек. Мисалы үчүн менин темам Кыргызстандагы балдар тууралуу жана алардын ден соолуктары дедим э. Анан изилдөө суроолору. Мен эмнени сурагым келет? Мен эмнени билгим келип атат? Бул жерде изилдөөнүн суроосу бул мага арналган жана менин илимий чөйрөмө арналганда мен эмне тууралуу жазгым келет, эмне тууралуу баян болот. Изилдөөнүн суроосу мисалы үчүн кыргыздардын ошо балдарын ден соолукта туура өстүрүүдө кандай иш аракеттер алып барылат, кандай баалуулуктар эске алынат деп коюп э. Андан кийинки стрелка менен бул интервьюнун суроолору. Демек изилдөөнүн суроолору бул башка, интервьюнун суроолору бул биздин маалыматчыларга багытталган, даярдалган суроолор. Интервьюнун суроолору бул ошол деталдуу болот. Мисалы үчүн менин кейсимде бул мисалы үчүн балдар ооруп калса, апалар эң биринчи эмне кылат, ошол тууралуу менин суроолорум болот. Мисалы үчүн маалыматчы менен жолукканда сиз мисалы үчүн балаңыз ооруп калганда кимге алып барасыз, же бул оору болгондо кандай эмне аракеттерди жасайсыз мисалы үчүн. Ошондой сыяктуу эмелер болот. Анан grand tour суроолор деп койдум жана багытталган суроолор, focus question. Англисче кичине жакшыраак угулушу мүмкүн. Grand tour деп тур кылгандай депчи, негизи ал жалпы суроолор болот да. Анан мындай narrow деп коебуз, focused questions, багытталган. Мисалы үчүн сиздер айталы, биз мектепте билим берүүнүн сапатын билгибиз келип атса, grand tour суроо катары, мисалы үчүн биз жаңы барганда мектепке, биз бул эмне деген мектеп, директор менен сүйлөшүп, мектепте канча мугалим, канча окуучулар, кандай сабактар берилет, мисалы үчүн ушундай жалпы суроолор бул grand tour суроолор да.
Анан ошолордун баарын билип өзүбүзгө бир чоң картинаны алгандан кийин анан өзүбүздүн ошол билим берүүнүн сапаты тууралуу суроолорубуз бул багытталган мындай бир эмеге багытталган бир фокус суроолор кетет да, questions деп койдук. Өзүбүздүн темабызга прям түздөн түз дал келет турган. Ошондой эле суроолор, кошумча суроолор бар. Негизи интервьюда бир эле жанагы суроолордун тизмеси менен чектелбестен биз дайыма кошумча суроолорду беришибиз керек. Бул кошумча суроо жана өзгөртүлүп берилген суроолор деген бул үстүнкүлөрдөн айырмаланган себеби бул кошумча маалымат эме катары да мындай кеңеш катары берилген нерсе. Бул суроолорду биз дайыма мындай кошумча дайыма суроолорду берип турушубуз керек болот да. Анткени маалымат чегинде туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Же кыскача жооп берип койсо ошого кененирээк алуу максатында кошумча суроолорду беришибиз керек. Жана өзгөртүлүп берилген суроолор. Мисалы үчүн кээде ушундай учурлар болуп калат. Адамдар туура суроолорду кичине туура эмес түшүнүп алса, ошол эле суроону бирок өзгөртүп кичине башка нукта же башка тараптан алып ошол эле топик тууралуу бирок башкача кылып суроо берсе да адам көп маалымат ала алат. Суроолордун тизмеси же деп жазып койдум. Кечиресиздер. Негизи бул жерде адамдарды мен билет элем да, бөлүшө алсаңыздар, мисалы үчүн сиздер суроолорду бергенде кандай түрдө бересиздер? Тизме катары бересиздерби? Өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздар менен бөлүшсөңүздөр, угуучуларга мен кайрылып жатам азыркы учурда. Кандай жүрдө эле мисалы үчүн суроо түзүп алганда ал канчалык иштейт? Анан мен өзүмдүн кейсим тууралуу айтып берет элем да ушул жерде. Суроо бергенде менин суроом суроону түзүп алып берүү менен жана кошумча суроо деген башкача жүргөн учурлар тууралуу кичине элдер менен эме алышалы дедик элек да. Элдердин оюн да билели дедик элек. Кимиңиздер интервью жасаган болсоңуздар, канчалык ошол тизмени даярдап алуу иштейт? Сүйлөөчүлөр болсо микрофон жандырып алсаңыздар, анда кирип атканыңыздар да баарыңыздардыкын биз өчүрүп салганбыз да. Сүйлөрдө мурдай жандырып туруп сүйлөсөңөр болот. Суроону кайталап кетсең дагы. Суроо меники суроо. Мен бул жерде экрандан көрүп атасыздар э, суроолордун тизмеси же деп туруп, анан мен башкача бир диаграмманы коюп даярдап койдум да, анан мен элдерден билейин дедим эле. Буга чейин өзүмдүн кейсимди айтып бергенге чейин негизи силер суроо бергенде суроого кантип даярданасыңар, ошол суроолорду кантип түзүп аласыңар, кандай форматта түзүп аласыңар. Мен мисалы үчүн тарыхчылар болобу, социологдор болобу, башка психологдор болобу или башка дисциплинанын адамдарына мен билгим келип атат да, ким суроолорду кантип даярдайт, кантип түзөт, интервью алууга чейинки даярдыгы кандай, ошону билейин дедим эле. Эгер албетте эмелер болсо, каалоочулар болсо бөлүшүп турган журналисттер деле айтерсиң. Албетте журналисттерди унутуп кеттим. Жок окшойт э? Жок окшойт. Түшүнүктүү. Жок болсом да мен улан тебирет экем. Негизи мен көтөрдү. Сүйлөсөңүз болот, толкун. Угулуп атабы? Ооба, угулуп атат. Саламатсыңарбы? Негизинен бул интервью боюнча азыр кошумчалай кетейин. Биз негизинен мен өзүм 4 чоң бир проектиде иштегем. Социологиялык сурам жолу боюнча угулуп атабы? Ооба. Так, биз биринчи аялдардын арасында зордук зомбулукка кабылгандар боюнча, биз өзүбүздүн Ысык Көл областы боюнча сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Ошондо бир 100 ашуун аялдан алганбыз, келиндерден, аялдардан, уулуу апалардан, деги эле аял затынан. Экинчиси болсо биз суу боюнча алганбыз, элдик салтты, элдик тарбиялоо, экологияга каратылган элдик тарбиялоо тарбия боюнча. Андан кийин үч күн боюнча алганбыз, бага элдин эсинде калган это устная история депчи. Баяндоо деп которсок болот. Анан улуу ата мекендик согуштун өзү жөнүндө алганбыз да. Биз баягы документалдуу маалыматтарды билебиз, андан тышкары
халыктын катмарында жазуу түрүндө сакталбаган маалыматтар көп. Мына ушулар боюнча иштегендер. Ошондон ичинен эң чоң иштегенибиз бул зордук зомбулук аялдарга карата жана суу боюнча иштегенде мен биринчи өзүм тажрыйбам айтып берейинби. Зордук зомбулук боюнча иштегенде мисалы үркүн менен Улуу Атан мекени согушка чакталуу гана бергенде 10-15 эле инчейби. Ал эми суу жана зордук зомбулук боюнча аябай көп массадан алганбыз. Ошондо мен мындай кылгам да, биринчи областтагы населенияны алгам, калкты биздин Скол областындагы калкты населенияны анан райондорго бөлүштүргөм, шаарларга бөлүштүргөм. Андан кийин анан баягы приблизительно билебиз да, кайсы жерде улуу муундагы адамдар көп жашайт, кайсы жерде орто жаштар, анан жаштар кайсы жерде көбүрөөк деп. Андан кийин анан биз деген анан бөлгөнбүз интеллигенцияны өзүнчө группа кылып, карыларды өзүнчө, аял затын өзүнчө, аталарды өзүнчө, эгерде жаш балдардан сурай турган болсок, жаш балдар тобун өзүнчө, анан жаштар тобун өзүнчө, и ошол эле учурда мигранттар тобун өзүнчө бөлгөнбүз да. Андан кийин анан бериле турган суроолорду ошого ылайыкташканбыз да. Мисалы үчүн айрымдарда билим жөнүндө сураганга болбойт, анткени айрымдарда жөнөкөй эле мектептик билим, айрымдарда жогорку билимдүүлөр. Анан ошондой эле мисалы үчүнчү суу боюнча сураганда биз ушундай нерсеге кабылдыкта жаштардын арасына караганда улуу муундагылар аябай жакшы интервьюларды беришкен бизгечи. Жаштарда элдик тарбия боюнча маалымат аябай аз экен. Мен алар менен ушундай кенен отуруп оозеки баяндоо иретинде интервью алайын десем, чектелип баягы мектептен химиядан алган боюнча суу жөнүндө маалымат билет, анан айрымдагы суусун билет, булактарын билет. Анан Ысык көлдү айтат, албетте көлдүктөр сөзсүз түрдө бүттү. Анан Соң көлдү айтса, же да башка көлдөрдү дарыяларды айтат, бүттү, андан башка билим жок экен. А мен анан ошондо анан суу жөнүндө маалымат алганда көпчүлүк жалаң улуу муундарга ылайыкташтырып суроолорду кайра иштеп чыгып, кайра түзгөмүн да. Ошондо мен 60 кишиден суроо, 60 интервью алып чыкканда, ошондо мен көпчүлүгү 20-сы жаштар болсо, ошондо 40 интервьюну мен улуу муундардан алдым. И ошол учурда суроолордун бере турган суроолорумдун форматын өзгөрткөм да, өзгөртүүгө туура келген. Ал эми зордук зомбулукка келгенде биз бардыгынан алганбыз. Бардык категориядагы аял зат. Чоң рахмат. Ошондо алдын ала орто жаштардан дагы алдын ала мен суроолорду ушу зордук зомбулукка алгандарды боюнча суроо бергенде да мен бөлүштүрүп чыккам. Студенттер, андан кийин университеттен баягы жогорку билим алып уже өз алдынча иштеп жашап калган категория боюнча 40 жашка чейинкилер, анан 40 жаштан өйдөкүлөр, анан 55 жаштан өйдөкүлөр жана 70 жаштан өйдөкүлөр. Анткени баардыгынын зордук зомбулукка кабылуу учуру, мезгили, көз караштары, позициялары ар кандай экен. А ошого зордук зомбулук жөнүндө алардын да көз караштары ар кандай. Анан эң кызыгын бир жерин айтып берем. Баягы мен маалыматтар топтосо эки тилде жазып атабыз да. Кыргызча берген орусча которуп, орусча берген кыргызча которуп эки тилде жазыш керек болду да. Которуп иштеп анан материал абдан объемный болгондуктан баягы иштеп атып анан ноутбугумду көтөрүп алып анан бир студент көрдүм да грамматический орфографический ошибкаларын карап берипчи, үйө ар кандай тамгалар кетет да. Ошондо бир кыз окуп отуруп анан да менин апамго деп атпайбы. Анан мен дейм, кандайча сенин апаң дедим да. Ал жерде аты жөндөр өзгөртүлөт да, сөзсүз билесиздер да. Аты жөндөрү айылын өзгөртүп койсок менин апамго деп атпай, чөт да менин апам башынан ушундай окуя өткөн болчу жаш кезинде, ошону анда айтып калчу ошого дейт. Анан а биякта ким экен десем, жок аты башка экен, башка айылдык экен деди. А мен ал небересинин жүрөгүн, кызынын жүрөгүн оорутпайын деп айткан жокмун. А чынында мен ошол кыз жашаган айылдан барып алгам да, ал интервью ушундай совпадение болуп калган да, бир кызыктуу учур болгон да. Албетте анан баягы кызын жүрөгүн оорутпаш керек, ооба сенин апаң деп айткан жокмун да. Анан эң кызыгы дагы интервью алган бир аялдан, анан конокко барып отурсак ошонун күйөөсү аялынын башынан өткөн окуяны айтып берип атпайбы. Кайсы бир эки үч ай убакыт өткөндөн кийин ал тамаша иретинде айтып берип атат. А ошондой окуяны аялы маган деп ушунчалык жүрөгү ооруткан, башынан өткөн оор тагдыр жөнүндө айтып берген. Ал күйөөсү үчүн тамаша, а ошол эле окуяны өткөргөн аял үчүн бул оор тагдыр, жүрөгүндөгү так болуп калган да. Негизинен биз ушундай кылып өткөргөнбүз. Эми биз деген баягы атайын силерге окшоп атайын интервьюга алдын ала даярданбай эле биз өзүбүздүн буга чейинки базалык билимдерибиздин негизинде, проектилердин негизинде ушундай иштерди, сурамжылоолорду калктын арасынан жүргүзүп келатабыз. Анан ошондуктан бүгүнкү тема мага дагы деле кызыктуу болуп атат да. Ошондуктан катышып жатканым ушул, менин башыман өткөн ушундай учур болгон. Рахмат, рахмат Чолпон эже, жакшы ойлорду айтып кеттиңиз. Ооба, мен ушундай сыяктуу
эмелерди маалыматтарды бул жерден топтоюн дегем да, негизи суроолордун тизмеси J деп туруп, эки диаграмманы көрүп атпайсыздарбы? Менин случайымда негизи айтышат, суроолор интервьюну жаңы үйрөнүп келаткан башталгыч изилдөөчүлөр суроолор дайыма жазып алышат, ал эми кийин уже эксперт болгондон кийин мындай бир мындай ойлорду эле жазып, ошонун негизинен анын суроолорду бере берет деп. Бирок бул дайыма эле андай иштебейт. Анткени мисалы үчүн биз бир эксперттер менен сүйлөшкүбүз келсе, бир определенный бир эми адамдарчы өзүнчө бир ошолорго биз ушундай тизмелерди сөзсүз жазышыбыз керек. Аларга биз могул жерде мен көрсөтүп тургандай чоң бир топиктерди бар диаграммаларды колдонуу болбойт негизи. Бирок Чолпон эже жаңы айтып кеткенде менин кейсимде мен ушуну колдонгом бала тууралуу болгондуктан. Бирок менин улуу муундарга, балдарга болгон аялдарга, күйөөлөрүнө, мисалы үчүн аталарга, апаларга өзүнчө түзүп алганда, мисалы үчүн улуу муундарга, мисалы үчүн совет учурундагы балалык деген бир топик бар болчу да, ошолор тууралуу сурайм депчи. Демек сиздер ушундай жолдорун алсаңыздар болот, түзмени да түзсөңүздөр болот, ушундай бир жалпы өзүңүздөргө мындай күнчө күндүн нуру катары ушинтип түзүп алып суроолорду да берсеңиздер болот. Чоң рахмат. Жакшы суроолорду беребиз. Жакшы суроолор дегенге эмнелер кирет? Адамдар ойлошу мүмкүн, жакшы суроо бир позитивдүү же кызыктуу деши мүмкүн да, бирок изилдөөнүн алкагында жакшы суроо деген бул аягы ачык. Мен англисчеден котордум, бирок ачык суроолор. Open-ended, closed-ended деп айтышат да. Анан жабык суроолор. Ачык суроолор бул мындай эме ачык мондай адам эмес, бирок жабык суроо дегендин аягы жообу ооба же жок деген кыска жооп аласыздар. Ал эми ачык суроонун аягы бул мындай ачык болот, анан адам өзү айтат да. Ошон үчүн айтылат, ушундай жакшы суроого ачык суроолор керек. Ал эми жабык суроо бул жаман суроолорго келет. Бирок бул эмеде социологияда андай эмес. Мисалы үчүн сервизин опрос жүргүзгөндө көбүнчө ачык-ачык суроолор менен. Бирок эгер деталдуу түрдө мындай тереңдеген интервью алып атсаңар, албетте сөзсүз түрдө ачык суроолорду бериңиздер. Анан багыттоочу суроолорду бербеңиз деп жаздык бул жерге. Мисалы үчүн сиз бир темада билгиңиз келсе, адамды багытташтын кереги жок. Маалыматчыга багытталган суроо берсеңиз, алар ии деп коюп, анан ошонун негизинде эле айтып коет да. А эгер ошондой багыттоочу суроолорду бербеңиздер деп айтылат негизи. Кошумча суроолорду бериңиздер. Көбүнчө маалыматчылар бир нерсени көтөрүп чыкканда ошого кошумча да суроо беришиңиздер. Мисалы үчүн сурооңуздун тизмесинде ал суроо жок болсо да, дайыма сиздер кошумча суроо бергенге даяр болушуңуз керек. Ошондой эле эгерде мисалы деген суроолорду да берсеңиздер болот. Мисалы үчүн менин кейсимде балдар деле кайра алсак, бир ападан сурайм дейли, э? Сиз кандай ырымдарды жасайсыз балаңызга депчи. Мисалы үчүн же тушоо кесүү тууралуу десе, жок, мен буну азырынча жасай элекмин деши мүмкүн. Бирок эгерде сиз ушундай жасап калсаңыз деген сыяктуу суроолорду берсеңиз болот да. Анан негизи могул нерсе аябай жакшы эреже бул. Адамдарды темага кызыктырып туруп чыгып чыгыңыз. Маалыматчы өзү маанилүү деп эсептеген маалыматтарды берсин. Бул абдан жакшы нерсе да. Сиздер суроо жооп кылбай, бир суроону ачык суроо берип, анан ал адам өзү эмнени маанилүү деп эсептейт, ошол суроолорду айтканга мүмкүнчүлүк берет. Интервьюну кантип баштайбыз? Интервьюну баштаганда мен буга чейин деле этика жөнүндө айткам, анан пайдубалын түзүү деген вебинарда да айтылып кеткен. Албетте интервьюну баштаганда биз өзүбүздү тааныштырышыбыз керек, биз кимбиз, жана изилдөөнүн тааныштыруу, мисалы үчүн биздин изилдөөбүз эмне жөнүндө, биз максатыбыз эмне бул изилдөөдө, жана этикалык маселелерди эске алышыбыз керек. Мисалы үчүн этикалык ритуал деп жазып койдум. Бул жерде сөзсүз түрдө изилдөөчүгө өзүңүздүн изилдөө тууралуу маалыматчыга өзүңүздүн изилдөө тууралуу маалыматты бергенден кийин алардын уруксатын сөзсүз алышыбыз керек. Анан изилдөөдө жакшы атмосфера түзүшүбүз керек. Жакшы атмосфера деген мисалы үчүн жана бир келинди айтып кеттим, э? Кайненеси келип калып, анан ал уже мындай тартынып, кысылып калды. Мисалы үчүн ошолорго чейин ойлондурушуңар керек да, канчалык кайсыл жерде отуруп, кандай алсак жакшы болот. Анан мындай
табигый түрдө кеткендей кылып алса жакшы да, негизи мен изилдөөчүмүн, а сиз маалыматчысыз деп эле ошол тараптарында эске алышыбыз керек. Анан көбүрөөк маалымат алуу дагы техникалар, мисалы үчүн, биринчиси бул бир нече жана деталдуу суроо берүү. Мисалы үчүн биз суроо бергенде бир эле суроону окуп койбой, ошол суроого кошумча кенендей суроо беришибиз керек да, мисалы үчүн. Анан унчукпай калса деген учур болот. Эгер адам эки адамдар мисалы суроо алганда алар унчукпай калышат, же кыскача жооп берип коюп, анан унчукпай туруп калса адам изилдөөчү ойлобош керек, бунун суроосу бүтүптүр, мен кийинки суроого өтө берейин дебеш керек да, мындай кичине сезе билиш керек. Эгер ал адам балким ойлонуп аткан чыгар, ошондой нерселерди эске алышыңыз керек. Анан көп учурда мындай ошондойбу, кызыктуу экен, түшүнүктүү деген нерселерди кошуп туруш керек да. Мисалы үчүн башыңарды ийкип, ошондой сыяктуу нерсе адам менен чогуу болсо, бул эме тигил маалымат берген адамдын огуш бүтөр эметет да, мындай канатын байлаттырып дегендей болчу. Бул жерде да эме жүргөн экен, изилдөө жүргөн экен. Мисалы үчүн 45 мүнөттүк интервьюну алышат экен. Биринчи 15 мүнөттө интервью алып аткан адам эчтеке деп ушундай реакцияларды көрсөтпөйт экен. Анан ортодон 15 мүнөт ушундай ошондойбу, кызыктуу экен деп башын ийкеп ушинтип турат экен да. Анан калган акыркы 15 мүнөт дагы унчукпай мындай реакциясы жок эле отурат экен. Анан бул жерде эмне алышыптыр? Ошол ортодогу 15 мүнөттүн ичинде маалыматчылардын жооптору узагыраак жана деталдуураак болот экен да. Демек ошол сиздер ушундай нерсени көбүрөөк колдонушуңуздар керек. Мен сиз менен эмне угуп атам, кызыктуу дагы айтып бериңиз деген мааниде. Анан айтканын кайталоо. Мисалы үчүн сиз мага бул тууралуу айтып бердиңиз, анан эмне болду деген ушундай сыяктуу суроолорду берсе, анан адам мындай дагы да улатат. Анан ушул тууралуу көбүрөөк деген бар да. Мисалы үчүн кээде адамдар башка жака кетип калса, кайраларды алып келип, сиз бул тууралуу айтып бердиңиз эле, ушул тууралуу көбүрөөк айтып бересизби деп адамдарды кайрып келиши да болот. Анан максаттуу түрдө туура эмес ырастоолорду берүү деп эметилди. Мисалы үчүн кээде бул эме болот да, кичине адамдарды тест текшериш үчүн. Бир маалымат берди, анан канчалык ошол маалымат туура берилди дегенди сиздер мисалы үчүн мен сизди мындай түшүндүмбү деп мисалы үчүн кичине туура эмесирээк айтсаңыз, ал адам оңдоо максатында же болбосо эме максатында көбүрөөк сизге бул кыз түшүнбөй калыптыр деп көбүрөөк максат берүү эмесинде мындай көбүрөөк маалымат берет да, ошол сизди тууралоо максатында. Ошол анан билбейт экенмин деген бөлө ситуацияларда керек келет. Негизи сиздер суроо бересиздер, бирок адамдар жок, аны билбейт экен деп мындай ошол учурлар болуп калат го көп учурда. Биринчиси бунун да артында эмелери жатат да. Мисалы үчүн чындап эле адам билбеши мүмкүн маалыматчылар, бирок ошол эле учурда адам билет, бирок айткысы келбейт, кызыкпайт, же сиздин сурооңузду туура түшүнбөйт да. Мындай сиз кызыктыра алган жоксуз ал адамды, сиздин сурооңуз эмне жөнүндө билген да жок. Ошол себептүү ал балким билсе да, жок билбейм деп коет, билбейт экен аны деп. Үчүнчүсү, мисалы үчүн ал адам билет, бирок тартынат. Мисалы үчүн көп эле учурда мисалы үчүн салттык нерселерди сураганда жашыраак апалар жок, мен аны билбейт экем деп мындай качканга аракет кылат. Мындай бул алардын качканы эмес, алар кичине тартынганы, биз деген көп башыбыздан өткөн эмес. Анан көрөчө улгайган бир апа бар, ошолордон сурасаңар ошолор эксперттер деген учурда, бирок билет билбейм деп койсо ошол менен эле калбаңыздар деген да. Мисалы үчүн андан да сурап айтсаңыздар болот, же болбосо жок, мен жаштардын да оюн билгим келет, сиздин оюңуз мага өтө маанилүү деп. Анан башка темага буруу максатында да адамдар жок билбейт экем деп коюшат. Анткени балким ал топик, ал тема адамга аябай мындай комфортно эметилбейт, мындай ыңгайсыз суроодо ошол себептүү билбейт экем деп коюшат, же эртерээк бүтүрүү максатында убакыттары тар болгондо билбейт экем деп адамдар кутулганга аракет кылышат да. Мындай учур келсе сезип атсаңыздар, убакыт аз, анда адамды башка учурга дагы бир интервью өткөргөнгө чакырганыңыз оң деп айтат элем. Мен ушул жерден өзүмдүн бөлүгүмдү бүтүрөм, андан кийинки улантта Гүлзат. Рахмат. Гүлзат, ушуну эле кое берейинби? Же сен ачасыңбы? Мейли. Жок, мен өтүп коем.
талдоо жакшы кириш кылып түрлөрүн айтып берди. Демек азыр ты Чолпон эже айтып кеткендей деле мындай интервьюнун түрлөрү болот да, журналисттер алат, жана саясатчылардан алат, же бир ырчылардан алат, же изилдөөчүлөр алат, ошонун интервьюнун ар кандай түрлөрү бар да. Анан бул же сен өзүң жеке проектиң болот, берип атасың да. Ошондой эле айырмачылыгы чоң. Эгер ал өзүңдүн жеке долбооруң болсо, жеке изилдөөң болсо, бул жакта сенин мындай күчүң көбүрөөк, бир нерсе форматты деле өзгөрткөнгө сенин мындай күчүң көбүрөөк да. Мисалы үчүн аябай терең интервьюларды алып келемин өзүм изилдөөмө байланыштуу. Азыр диссертациядан сырткары деле башка долбоордун алкагында изилдеп жүргөм, таблиги жамааттын аялдары менен иштегем, ошо хиджаб жамынып жүргөн аялдарды интервью кылып жүргөм. Анан азыр ошо Шамал Сай шаарчасын куруп түптөгөн кары карыялар менен дагы топтор бар. Анан ошонун интервью алган тажрыйбамдын ичинен эң мындай дагы деле түшүнүксүз, анан өзүмө чоң из калтырган ал бир долбоор болчу. Ал ошо Венгриядагы университет тарабынан жасалган эл аралык илимдер жана саясат тануу факультети уюштурганда алар ал 2007 эле ошондо жанагы Турцияга көп каттачу го элдер Дордойдон же жанагы салыштырмалуу ал Турцияда изилдеген, Россияда, Кыргызстанда, анан ошо Өзбекстан беле Тажикстан беле анан Кыргызстан тарабын мага беришкенде интервьюларды алып бер, жок дегенде 30 интервью болсо интервью структуралык интервью болчу да, өзүнүн 5 чоң суроолору болчу. Мен ал суроолорду элдерде болсо мен ошо Дордойдон же торговый центрлерден табышым керек болчу. Ошондо аябай көп мындай этикалык анан көп нерселер чыкканда аябай ошондо кыйналгам. Себеби биринчиден суроолорду ошо Европадагы иштегендер түзгөн, алар мындай жергиликтүү кичине контексти карашкан эместей да, анан мен аны бирок өзгөртө албайт болчум. Анан мындай сезимтал суроолор да болчу да ичинде. Мисалы үчүн налогду төлөйсүңөрбү, же эменин силер алып келген товардын көлөмү канча, ошо канчалык бат барасыңар, ушуга окшогон бир жеке анан сезимтал суроолор да болчу да. Анан мен бирок жазгам, өзгөртсөк болобу десем, жок, бул чоң проект, анан мындай политик экономия да кирет экен да, ошол булардын анализинечи, ал мындай экономикалык анализди да жүргүзүш керек болуп, ошон үчүн буларга ошондой бир көбүнчө мындай цифра, статистика керек болчу. Анан ошон үчүн биякта баса белгилеп кетчү нерсе, интервьюнун демек ошо түрлөрү болот, тармакка жараша, анан ошол өзүңөрдүн койгон максат долбооруңарга жараша дагы да. Анан бактуу келе экөөбүз тең азыр бир тармакта изилдөө жүргүзүп келатабыз, ал антропология илимдери. Бизде ошо көбүнчө структурасыз, анан жана бактуу келе айткандай ачык суроолорду беришибиз керек да. Жообу жок, бул жөн эле мындай ачык. Анан ошондой эле жана өмүрбаян же болбосо жеке адамдын тарыхын дагы көп изилдейбиз. Дейин десем, интервьюларыбыз бир орто эсеп менен 1 саатта, ошо интервью жаздыруу өзүчү учуру 1 сааттан 3-4 саатка чейин деле созулуп кетет. Мисалы үчүн башка мындай баары түшүнгөндө кабыл алган интервьюлар бир жарым сааттын тегереги болуш керек да, 20 мүнөт мүмкүн Чолпон эже деле кийин мүмкүн айтып кетер, алардыкы бир 15-20 мүнөт болушу мүмкүн, тиги лайф хисторисинен башкаларычы.
Ошо, демек, ошолордун баарын эске алыш керек да, анан биз кийинкисин, мен мындан кийинкисин структурасыз ошо терең интервьюларды айтып кетейин, антропологиянын ичинде өзүм жасаган. Демек, маекке чейин, интервьюга чейин биз ошо түзүп алабыз, өзүбүздүн маалыматчылардын тизмегин жана топторго бөлүп алабыз, себеби ар ким таасирлениши, анын жашоосу, анын көз карашы ар кандай, ошон үчүн ошентип бөлүп алабыз. Мен мисалымда акыркы жүргүзгөн изилдөөмдө ошол мен индустриялашкан Шамалы Сай шаарчасын анын ошо социалдык жана мындай тарыхында карап өтөм да. Анан ошон үчүн мага ошону түптөгөн, ошону куруп баштаган мындай илгертен жашаган атуулдар керек болчу. Ошону алдын ала мен айыл өкмөтүнөн сурап, өзүм ошол шаарчадан болом, мага бул жагы аябай чоң жардам берди. Бул деле мындай автоэтнография деп айтып койсо болот. Ошентип алдын ала тизмекти алып алып, андай деле бизде такталган мындай документ тизмектер деле жок да, өзүңөр билесиңер иш кандай алып барылат да. Анан ошондо башкалардан да сурап аттым да, кимди билесиңер деп чогулганда ошо бир 22 киши бар экен да, Шамал Сай башынан баштап 56 жылы курулуп баштаган да ГЭСчи. Анан ошо 56 жылдан баштап ошо 22 киши эле бар экен. Демек ошентип тизмени тизип, силер алдын ала билип алышыңар керек да, ким менен маектешем деп. Бирок силер баарын биле албайсыңар. Башында бир экөө үчөөн жок дегенде бир топту элестетсиңер, а кийин алар да башканы айтат, кийин ошентип туруп жайылып кете берет. Анан жана жолугушунун жерин эске алуу да. Кээ бирлер мисалы үчүн жашыраактар мүмкүн бир жерге жолугуша алат да, чыгып же парккабы, же жөн эле бир эшикте отуруп деле маектешсеңер болот, же үйүнө барып алдын ала сүйлөшүп. А бирок мындай кары картаңдар менен мындай айтпай эле ошол күнү эле барып эле сурайсың да, бүгүн ошо интервью алайын дедим эле, ошондой убактыңыз барбы деп. Ошондой деле спонтанный учурлар деле болот. Анан алдын ала сөз аны деле айтпаса деле болот, мындай диктофон колдонсоңор диктофондун батареяларын баарын камдап алышыңар керек запасы менен, же ручка калем ошо кайсын колдонсоңор. Анан кийин келбетте эске алуу, бул деле мындай баары биле турган нерсе. Мисалы үчүн карылар менен иштегенден кийин шорт майка деле кийип бара албайсың да өзүңдү. Анан суроолордун кызыктырган темаларын тизмеси же интервью гайд деп коет, жана деле бактыгүл күн сымал көрсөттү го, ошол сыяктуу да. Мисалы үчүн биздин ошо терең интервьюларыбызда, изилдөөлөрүбүздө биз алдын ала мындай суроону илеп белгиси менен кошуп мынтип тургузбайбыз да. Биз жөн эле мындай темаларды, бизге ошо кызыктырган темаларды жазып алабыз белгилеп. Мисалы үчүн мен ошо Шамалы Сай шаарчасын изилдегенде мага, демек ошол биринчи кимдер келип, кимдер куруп ошол котлованды эметип жасап ГЭСти куруп баштаган деп, анан биринчи куруучулардын келгени деп туруп, анан биринчи каяктан угушту, кантип келишти, жөн эле жайыт эле жер болчу да, үйлөр жок эле мисалы үчүн, ошолорду сурап, анан жумуш кайсы жумуштан баштады, дароо эле инженер болуп отура калган жок, өзгөчө кыргыз өзбек жергиликтүүлөр специалист эксперттердин көбү алар ошо башка ГЭСтерди куруп тажрыйба алуу мындай орус тилдүүлөр болчу да ошол жылдары. Мисалы үчүн ошентип баарын эске алып, мындай жөн эле пункттарга коюп, өзүмө мындай жолдоочу суроолорду, суроо деле эмес булар, көрүңөрбү, ошондой тема сыяктуу эле болуп калат да ошондо. Анан бул мага ориентировкага жакшы жардам берет да. А бирок албетте булар деле өзгөрүшү мүмкүн да, аны азыр мен буну сурайм, анан кийин буну сурайм деп деле отурбайсың да, плавно орусча айтканда.
ошо батышта Европа же башка антропологта изилдөөгө арналган өзүнчөчү семестрлик дагы сабак кирет да. Анан ошол жерде баарын үйрөтөт. Ошо түрлөрүн, бүт нерсеси ошентип изилдөөчүмүн да, жаш илимпост эле алдын алам да даярданып кишине билет да анча-мынча нерселердичи. Анан бул жакта мен ошо Гофман деген атактуу бир социологту айтып кетким келди. Бул 59-жылы мен да кыргызчага ошентип которунда адамдын өзүн өзү тааныштыруусу же өз ара мамиле түзүүсү деп бул мындай сунуштарды киргизген да. Бул да интервьюга ылайыктуу. Мынтет силер мындай драматургия же ушундай бир сценарий аркылуу жашоону түшүнүп ошондо кабыл алсаңар, ошондо интервью алуучуну, маалымат берүүчүнү деле мындай бөлүп алсаңар болот. Качан ошо сахнанын астына чыгып сүйлөп аткандай болот. Бул жана үстүртөөдөн эле айтып берет да. Жана Бактыгүл деле ошондой моментти айтып кетти. Башка 15 мүнөт жөн эле бир жалпы маалымат же бир стандартка ылайыктуу бир жооптор ошол эле жоопторду башкалардын деле уга бересиң да. Мисалы үчүн башындачы ооба анан мындай болгон, мынтип биз коммунизмди курганбыз, анан электризация керек болчу, анан Лениндин проекти укмуш деп туруп баары сөз ошондон баштайт да. Мисалычы анан бул этап ошол башында бул болгон нерсе экен, бул көрүнүш эле мындай сахна алдында стандартка ылайык бир суроо жоопторду эле беришет, маалыматты беришет да. Анан кийин ошол убакыт өткөндөн кийин мындай сахна артында деп кийин ачылып мындай көбүрөөк ичиндеги өзүнүн оюн ушундай кененирээк берип да ачыла баштайт экен да. Бирок бул дайыма сөзсүз мындай болбойт да. Эгер ишенимди алдын ала түзүп алсаң, эгер ошол киши менен ошол адам менен билип жүргөн болсоң же бир сурооң анын ошо бир жерине тийсе, мындай баары бат эле ачылып ошол дароо эле сахна артына кирип кетиш деле мүмкүн да. Анан сахнадан эркин деген деп дагы бөлдү бул ошол драматургиядан алып ошо интервью учурунда ошондой болот экен. Бул сени ошол адам мындай бөлөк бөтөн адам катары кабыл албай, мындай эле жакындай кабыл алып эле бүт болгонун болгондой эле айта берет да. Ошондо көбүнчө жанагындай терапевтический эффекттер дагы болуп жана ыйлап баарын эле айтып ошондой болот экен да. Анан ошол маектешүү башталарда дагы көп башка нерселерди дагы эске алыш керек. Ошол учурда адамдын маанайы кандай, анан сен канчалык мындай деңгээлде өзүңдүн долбооруң жөнүндө түшүндүрө алдың, жакшылап түшүндүбү же бир мындай терилүү эле бир эки нерселерди эле угуп ошо боюнча өзүнүн эле бир түшүнүгү жаралып ошол нукка кеттиби, мындай ар кандай учурлар болот. Аны интервьюер катары биз өзүбүз сезе билип мындай кайра кайра мындай тактап турушубуз керек да. Тактап же сурап же кайра түшүндүрүп ушундай. Анан көбүнчө дагы ошо маалымат берүүчүлөр мындай башка бирөөлөргө таянышат да. Анан кийин мындай мен ойлодум, анан мен айттым, анан мен деп туруп сейрек айтышат. Көбүнчө айтышат, анан дешет, анан баары ошентишет, ойлошот деп аябай жалпы айтат. А бизге жана биз терең интервью, булардын өзүнүн жеке ошо ички сезимдерин же эмнеден улам таасирленгенин, эмнелер ошо өзгөрткөнүн, иши кылса ошондой бүт ички сезимин билишибиз керек да. Ошого көп убакыт талап кылынат да. Ооба, бияка дагы айтып кетейин, ошол биз антропологияда бир жок дегенде 6 ай жүргүзөбүз да. Ошол коом менен биз 6 ай жашап, 6 ай ошолор менен жүрүшүбүз керек. Көп убакытты талап кылат жана мындай финансылык жагы дагы бар да. Ошон үчүн мен ойлойм, Кыргызстанда илимпостор жана изилдөөчүлөр же болбосо бир даяр башка бир проекттин алкагында мындай социолог болуп иштегендер же журналисттер, а мындай аспиранттар канчалык ошо билбейт экен, кийин талып кыласам болот. Бул мага деле кызык да. Ошо араңарда магистрант же аспиранттар болсо канча ошо интервьюну канчалык силер
баалуу көрөсүңөр, себеби биз мындай батыштын мектебинин болгону үчүн мындай биз башкача эме кылабыз да, подход. Ошентип анан мен бүгүн ошо көбүнчө карыларымдын, ошо менин маалымат берүүчүлөрүмдүн сүрөттөрүн чыгардым. Булар баары макулдук беришкен. Демек эске башка эске алчу нерсебиз жанагы булар эми баары жалгыз жашабагандар да анан улам келип турат да, же келини же дагы бирөөлөрү келет, кошулат, алар деле кызыгат, анан анан аялдарыбы же күйөөлөрү аялдарынабы деле мындай таасир берет да. Мисалы үчүн жок, эмнеге антип айтып атасың, мындай эмес, мындай эмес беле деп туруп мындай кээде тартышып да калышат да, бир эле ойдочу андай эмес эле мындай болчу деп. Ошондо деле ошо биз кандай ошол маалымат деле маанилүү да, экөөнүн ошо тартышып турганы, экөөнүн ошо кайсы бир ойго келгени, анан мисалы үчүн келинине же башка үй бүлө мүчөлөрүнө кандай мамиле кылганы, мындай биз баягы деле Бактыгүл айтып кетти, башка органдарыбыз деле иштейт да, мурдубуз, көзүбүз, кулагыбыз, бүт нерсебиз, анан ошолорду деле мындай жазып, ошон этнографиялык түрдө мындай контексти кенен берип ошентип интерпретация кылабыз да кийин. Анан ошол дагы маалымат берүүчүлөрдү активдүү катыштырса да болот да. Мисалы үчүн булар айтып берип атканда, мисалы үчүн сууну биз бууганбыз, бууганда ал шаркырап ошо жаңын уугунан чыга албай таштарды мындай түртүп деп аябай образга кирип айтышат да. Ошондо мисалы үчүн ручка кагазыбызды бере калып, ошо эски нугу каякта эле, жаңысы каякта болду, же тиги бул деп буларды деле тартып чогуу бир иш чыгат да ошондо. Анан кээде мындай карта кылып чийип беришет, ошо кызык нерсе чыгат өздөрүнө, аябай көп кызык нерсечи. Мисалы үчүн Шамал Сай өзгөрдү деп көп айтышты, өзгөрдү, өзгөрдү деп. Анан ошентип өзгөргөнүн билиш үчүн деп тартып бериңиз деп, анан сүрөтчү эмесмин деп тартынышат. Анан бирок мындай тартат да, мына мондай эле бир 15 үй болчу, азыр монтип жайылып кетти деп сүрөт тартып бергени деле өзүнчө кызык да. Алар кандай элестетишет өзү жашаган жеринчи. Мисалы үчүн ушундай ар кандай техникаларды колдонсо болот, баягы projective техник деп айтып кетти. Анан ошондой эле бул дайыма бүт жерде чай берилет, сөз бербе бербе десең дагы сөз нан алып келип, нан чай эмеге кайрылсак болот. Буга чейинки вебинарларда көп жолу көтөрүлдү да бир темачы, интервьюларга акча төлөнөбү, акча беришибиз керекпи дегенчи, аны кийин дагы талкууласак болот. Анан мисалы үчүн ошол башка эмелер, интервьюларда дагы башка бир техникалар же стратегиялар, бул мисалы үчүн меники кары кишилер болгон үчүн алардан сурап башташым да, алар үчүн абдан маанилүү, алардын грамоталары, совет учурунда алган медальдары. Анан сурайсың да, мындай грамоталарыңызды көрсөтсөңүз, же ошо кандай медальдарыңыз бар деп. Анан ошентип улам бирөөлөрдөн ошо башында 2-3-5-6 интервьюдан кийин сенин мындай көп маалыматың, аябай эме маалымат көп алып каласың да, анан түшүнүгүң дагы мындай жайылып өзгөрөт. Анан ошондо кийинки интервьюларга даярданып барасың да, кийинки интервьюларга могу башка интервьюдагы маалыматтар жардамын берет да. Мисалы үчүн жанагы ударник пятилеткисинин канчанчысын алдыңыз эле деген сыяктуу, же аны албай эле победитель соц соревнования деген болобу деп дегенде, булар дароо буларга жакын бир тема болуп туруп аябай ачылып кетет да, жанагы сахна артында бат кирип кетет. Эгер алар түшүнгөн бир жаргон менен сүйлөсөңчү, же там Лениндин ардак грамотасынын кайсынысын ошо ким тапшырды эле деп, ошондо мындай тапшырган кишилерди деле башка областтардан чакырчу экен да, иши болсо ошондой бир контексттерди, детальдарды деле колдонсо жардамы тиет да кийинки интервьюларгачы. Анан ошондой эле эски сүрөттөрдү үйүндө фотоальбомдорду деле чыгарып чогуу карап ошентсе болот. Анан кары кишилерди көбү ошол эле үй бүлө мүчөлөрү ойлойт да, ии унутуп калды,
эсинде эч нерсе жок, айтып бербейт деп. Анан ошо мен сүйлөшөйүн дедим эле десе, келиндери же балдары, неберелери ошентет да, ай жок. Ай эмес да, бул жаңылыштык. Мынтип бир алар жакшы билген, жакшы таныган, эстеген нерсени сүйлөп, аларга ошондой бир шарт түзүп сүйлөтсөң укмуш бир өзүнчө казына да аларды аларчы. Анан мисалы үчүн ошентип эски сүрөттөрдү колдонсо болот. Анан мындай интервью учурда деле мындай башка бир нерселерге кирип мындай ритуалдарын айтып беришет. Ушундай бир сааттан меники көбүнчө бир сааттан ашык болду да интервьюларым. Анан жана өмүр баян деп алганда бир 3 саат 4 саат болгондор деле болду. Кайра-кайра ошолорго барып жүргөн да учурлар болду. Ошон үчүн мындай терең алуучу интервьюнун өзүнчө бир стратегиялары бар. Анан мындай бир долбоордун алкагында дагы алган интервьюлардын өзүнчө стратегиялары бар. Жалпысынан бул эми бир эле курал, мындай маек куруучу, анан ошол маалымат берүүчү менен биз изилдөөчү катары иш. Демек ошол маекти алар маек берип жаткан учурда мындай эки түрү бар да, же экөө тең колдонгон деле колдонсо болот. Бул классикалык түрү, жанагы ручка кагазга эле жазып же диктофон, видео же телефонду күйгүзүп ошентип жаздырып алса болот үндөрүн. Анан кийин буну бирок сөзсүз алдын ала жана этикалык нормаларды сактап алдын ала уруксатын алып түшүндүрүш керек. Мен ушундай жазып алам, кийин атыңызды өзгөртөм, же эгер сиз каршылык көрсөтпөсөңүз, каршы болбосоңуз деп туруп мына түшүндүрүш керек да. Анан каршы болгондор деле болгон жок, болгон ошо бирөө экөө эми ошо диктофонду колдонбой эле койчу деп туруп айтты ачык эле. Анан мейли деп колдонгон жокмун, ошондо мындай кагазга эле жазып аласың да. Анан жана бактыгүл айткандай деле кеч конспект кылып эле отуруп албай мындай эметип да көңүл буруп отуруш керек да, угуп кызыгып, ушундайбы, аябай сонун турбайбы деп. Анан кийин дагы ошол бир жери маек алып атканда кээде мисалы үчүн мен ошол башка тааныбаган коомдо же чөйрөдө изилдесеңер деле өзүңөрдүн деле бир эме тажрыйба бир нерселерди айтып, ой мен деле ошенткем, мындай да мындай мен кылгам деп туруп айтып берсеңер болот да. Кээ бир мындай теорияны изилдегендер айтат, жок, изилдөөчүнүн ролу мындай объективдүү болуп ал мындай киришпеш керек, ал мындай багыт койбош керек депчи. А бирок мындай сапаттык изилдөөлөрдө мындай эмпатия деген бар да, биз угуп анан аны эле мынтип туруп ичин ачып эле кирип кетпей мындай эме кылышыбыз керек да, ошону ылгапчы. Анан кийин ошол алган маалыматты бул жакта мен кыскача эле айтып кетейин, себеби ушул тема боюнча маалымат талдоо боюнча дагы бир вебинарды кесиптешибиз Айбек Самаков өтөт. Ал ошол жерде көбүрөөк техникалык программаларга токтойт жана жазып алган диктофондо онлайн деле же көчүрүп алып ошол программаларды текст жүзүндө ошо кара сөз түрүндө көчүрүп алсаңар болот. Ошол IBM компаниясында Becker программа MP4-ин жүктөп койсоңор ошол текст кылып чыгарат. Бирок мен тилдерин карадым, эми кыргызча сөз жок, кыргыз тилин тилдүү программалар деле аз экен, бирок бар. Анан ошол маектен кийин эми ошол материалдарыбыз бар. Анан эмне кылабыз? Муну деле ошо кийинки вебинарда кененирээк айтып кетет. Анан биздин ошо антропологияда өзгөчөлүгү биз ошентип маалымат алгандан кийин жана өзүбүз эмнени байкадык, эмне болду, ошону мындай күндөлүк сыяктуу аябай жазабыз детальна чейинчи. Ит үрдү, анан шамал болду, анан тиги улга чейинчи бүт ушундай майда чүйдө эле. Анан мынча пауза кылды, бул паузанын ортосунда
ушундай жаш тегеренип кетти көзүндө иши кылса, ушундай бир байкаган анан бизге көрүнгөн нерселерди этнография кылып жазып алабыз. Кийин ал талдаганда муну да колдонобуз да, ошол деле жардам берет. Анан ошо бир жыйынтык чыгарып категорияга бөлөт. Антропологияда көбүнчө бул чоң калың калапта көбүнчө ошо МКЗ-дин артындагы күтүп катышыңыздар ошол маалымат талдоо боюнча. Рахмат. Бул абдан чоң тема, мен айтпадым беле. Бир семестрда өтүлчү ошо интервью алуу деген усулдук сабак болот да, эмеде башка батыш магистратуралардачы. Ошондой бир сабак алгам, ошон үчүн бир вебинарда баарын айта албайсың. Анан улам интервью алган сайын үйрөнө бересиң. Анан жана интервьюнун максатына жана стратегиялар болот. Ошол азыр эми биздин ошо бир эки суроолорубуз бар эле. Биринчи ошол интервьюга акча төлөш керекпи деген, э? Анан мындай өткөн башка вебинарларда 2-3 жолу ушул бузулуп калат, төлөбөшүбүз керек деген ойлор айтылды. Жок, бул ыраазычылык билдириш үчүн мындай акча болсо дагы, мындай белек катары, мисалы үчүн алар деле чай пайын берип атпайбы? Биз деле бир нерсе көтөрүп барсак болот да, бир жемиштерди, э? Ошондой ойлор айтылды да. Анан ошолорду талкууласак, анан кийин дагы суроолорду мүмкүн беребиз, э, Бактыгүл? Ооба, ошо. Чоң рахмат. Чатка суроолор келиптирби? Чоң рахмат. Чатта суроолор бар. Бул жерде Дүйшөн Шаматов суроо бериптир. Рахмат Бактыгүл жана Гүлзат. Интервью чынында маек темасынан чыгып, башка темада көп сөп сүйлөгөн адамды кантип кайра темага алып келесиздер? Же антропологияда бул маселе деле болбойбу? Дейт. Бул суроо экен. Ким жооп берет? Бул суроону эгер мен баштасам, ошондой негизи адамдар болот го, алар башын баштап анан башка жака буруп кеткендерчи. Бул биздин мүмкүнчүлүктөрүбүзгө да жараша болот да. Бир жагынан алганда, мисалы үчүн изилдөөдө биз өзүбүздүн эле суроолорубуз менен гана чектелбестен, негизи айтылат изилдөөдө кичине кененирээк, мындай ачыгыраак кабыл алганыңар жакшы. Анткени суроолор биз өзүбүздүн көз карашыбыздын негизинде түзүлөт. Ал эми кээде ошондой учур болот, биздин маалыматчыларыбыз капызсыздыктан биз ага чейин маалым болбогон көп жакшы нерселерди айтып беришет да. Ошолорду да маалымат катары алып чогулта берсе болот. Негизи антропологияда биздин убактыбыз көп болгондуктан, деталдуу түрдө интервью алгандыктан биз бул жагынан кичине эмебиз да, мындай кандай десек, мындай убактыбызды бөлүп отура беребиз. Ооба. Ал эми албетте башка эмелерде, тармактарда мындай убакытка жараша анан ошол эле суроонун негизинде алыш керек. Мен жана башында айтып кеткендей, адамды кайранды буруп келиш керек ачык эле. Сиз деген моо тууралуу айтып бербедиңиз беле, ушул тууралуу айтып көбүрөөк дагы айтып берсеңиз жакшы болот эле деп мындай ошентип кайра буруш керек да. Ооба, бирок биздин менин кейсимде жана Гүлзаттын да кейсинде биз көп эле убакыт беребиз антропологияда. Ооба, ошол туура ошо антропология тармагында бул кайра бизге кошумча мындай жаңы жакшы маалымат болуп эсептелинет да. Анан ушу убактыбыз көп болгонунан көп ага эметпейбиз, кыжалат болбойбуз. Гүлзат, слайдды жаап коесуңбу? Рахмат. Кийинки суроо Оксана Исмаилбековадан келиптир. Кыздар, чоң рахмат, аябай кызыктуу презентация бердиңер. Силердин презентацияны сөзсүз көптөгөн жаңы жаш окумуштуулар көрүш керек. Интервью методунун чектөөлөрү limitations дейт, э, жөнүндө кыскача айтып кетсеңер жакшы болмок. Силердин изилдөө учурдагы интервью метод менен болгон кыйынчылыктар, чектөөлөр кандай? Кантип чечесиңер интервью менен болгон маселелерди же чектөөлөрдү дейт. Кимиңер жооп бересиңер? Чектөөлөр экен, limitations дейт. Курсат, сен баштайсыңбы? Биздин интервьюдагы чектөөлөрбү?
Misal үчүн жана мен азыр мен эмени PowerPoint'ты жаап койдум. Жооп берип коёюн анан эме деп жаап коёюн. Жанагы айтып кеттим го, бир долбоордун алкагында мен интервьюер катары болчум да, интервью алышым керек болчу. Бул биринчиден тармак башка, политология, анан булар статистикага таянган изилдөө, анализ болгон үчүн суроолору деле мындай бир контекстке ылайыкташтырылган эмес болчу да, бул ошо Европа жактан түзүлгөн экен. Ошондой чектөөлөр суроонун түзүлүшүндө болот да көбүнчө. Ал суроо кантип түзүлгөн, ал суроону мисалы үчүн ошо башка адам түшүнөбү, кандай түшүнөт, ошого жараша деле жооп кетет да. Ошо демек, ошо мен чектөө катары ошол суроо түзүү моментти баса белгилейм да. Кайсыл тармак болбосун. Эми антропологияда оңойраак, себеби бул көбүнчө баарлашуу маек сыяктуу да, мындай структурасы жок да, мындай ак кара деген да жок да. Анан анда жалпысынан ушул суроо түзүүсү чоң эмени жаратат да маселени. Суроого байланыштуу. Мен ушул жерден эмени айтып кетет элем, ого биз сага чейин айткандай антропологияда убакыт кенен, мисалы үчүн биринчи интервью жакшы жүргөздөн кийин ал адам менен кайра жолугуп follow up деп коюп атпайбы, дагы кошумча убакыт белгилеп келип ошолорду кылса болот. Бирок биз ушул жерден билгибиз келет да, башка тармактарда бул кандай жүрөт. Ошону биз ушул суроону бүт азыркы отурган изилдөөчүлөрдүн арасына ачып анан кийин талкууласак жакшы болот да. Мисалы үчүн тарыхчылар кандай нерселерге туш болушат, социологдор, билим берүү тармагындагылар, мисалы үчүн сиздер да айтып берсеңиз да бизге жакшы болот. Ооба. Жакшы, ал жөнүндө дагы кайрылалы, анда кийинки суроого жооп берип койсоңуздар, айыл жеринде интервью берүүдө көбүнчө баш тартышат, кантип көндүрсө болот, методдор болсо айтып кетесиздерби, аны ара суроо берип жатыптыр. Бул айыл жеринде гана эмес, бул негизи мындай чөйрөгө деле жараша болот окшойт да. Баягы мен айткан европалык проектти айтып атпаймынбы? Ошондо мен Дордой менен ВФ центрге көп бардым. Анан ал жерде бир ар бир экинчи адам эле баш тартып атты да. Себеби биринчиден булар иш учуру да, булар соода сатып кылып атат. Анан башында түшүндүрүп айткандай эле жок деп мындай бизнести аяшабы же өзүнүн эмесине коргоп киргизгиси келбейт да, ошол өзүнүн чөйрөсүнөчү. Анан айыл жеринде деле эгер башкача түшүнүп кабыл алса, эгер мүмкүн алар ойлойттур газетке чыгып кетип мен жөнүндө бир нерсе жазылып калат деп да. Ошон үчүн мындай максатты анан эмени жакшылап түшүндүрүш керек да, долбоордучу. Анан андай учурлар бирок сөзсүз болот. Баш тартып аларга деле даяр болушубуз керек. Эгер жок, именно ушул адам менен эле алышым керек десе, кайра башкача түшүндүрүп барсаңыз болот. Менде кошумчалап кетчү нерсе, көп учурда адамдар баш тартат, алар толук түшүнбөсө эмне жөнүндө болуп атат, анан өзү интервью дегенден коркуп баш тартышат да. Интервью десе эле бир аябай чоң бир нерсе экен, анан кийин мен да жана белгилеп кетпедимби, мен билбейм деген суроолор көп болот дегенчи, адам билген учурда да тартынышат да. Мисалы үчүн эми мен жөнөкөй эле адам болсом, мен бул тууралуу эмне оюмду айтмак элем, канчалык менин оюм бул изилдөөчүлөргө аябай чоң маани берет деп ошондон тартышат. Ошол себептүү адамдарга жалпак тил менен кайрылып, жалпак тил менен түшүндүрүш керек. Бул бир нерсе. Экинчи жагы, мисалы үчүн көп адамдар менин колум бош эмес деген учурлар болот. Ошол себептүү ошол тарабында биз эске алып, алардын да колу бош эмесин да эске алышыбыз керек. Мисалы үчүн менин кейсимде базарга барганда базардагы адамдар көбүрөөк отурушат го, апалар мисалы үчүн ошолор менен сүйлөшүп баштап, анан алар менен балким кечинде үйгө келгенде дагы көбүрөөк сүйлөшөлү же башка учурда сүйлөшөлү деп ошентип дагы экинчи интервью кылганга ошолорду убакыт алыш керек. Бирок айтчу нерсе, ошол биринчи адам түшүнө билиш керек маалыматчы. Мен
Рахмат, дагы бир суроо. Бул комментарий экен Сабира Чаргынова. Абдан кызыктуу, түшүнүктүү болуп жатат. Пошаговый, детально түшүндүрүп койдуңар дейт. Чолпон кол көтөрүп атат. Чолпон өзүнүн суроосун берип койсун анда. Микрофонуңузду жандырып алып эле берсеңиз, Чолпон. Угулуп атабы? Чолпон, микрофондоруңузду жандырып алып. Эй, эми угулду. Жанкы айыл жериндегилер көпчүлүгү баш тартат дегенде мен мындай деп айтып келем. Мен наоборот айыл жеринен көбүрөөк алганда айыл адамдар негедир жүрөктөрү таза, жүрөктөрү ачык, душалары таза адамдар. Алар чайын даярдап, тамагын даярдап ушундай. Бардыгы канча убакыт болсо отуруп айтып беришет да. Аларды көндүрүш оңой, алар мындай жөнөкөй адамдар да, жөнөкөй жалпак тил менен беришет. А мен тескерисинче вот интеллигенция катмарын мамлекеттик кызматкерлерди өз-өзүнчө бөлүп алып интервью алганда мен ошолордон баягы убакыт жок, жолугушууга убакыт таппай калат, мен менен маектешип атканда башка иши болуп калат, телефонду чалуулар келип калат жана ар кандай иштерге алаксып алар мындай толук жооп бербей калганда тескерисинче шаар жериндегилерден толук маалымат ала алган эмесмин. Анан мен бир жерде мен юристтерди да кошком. Бир интервьюма анткени баягы бүт бардык сфералардан алам деп юристтерди да алам дедим. Ошондо мен барганда бир тааныш юристтима барганда ал процессин токтотуп коюп туруп анан интервью берип башында көп көңүлдөнбөй аткан эми бизге алар эми башка сферадагы адамдар да анан аягында ишенесиңер унутуп калып өзүнүн процессин токтотуп салып аягында сыртка чейин кошо сүйлөп барганда маганчы эми ал райондук деңгээлдеги юрист болчу анан ушунчалык ыраазы болуп кеткен да ушул адамдар дагы бизди түшүнүп жакшы кабыл алат экен деп. А вот мамлекеттик кызматкерлерге келгенде чынында алар тартымыш шарт анан убактылары жок шаар жериндегилер. Айыл жериндегилер жакшы. Анан жана акча төлөш керекпи дегенде мындай да айыл жерине баратканда улуу муундагылар сөзсүз ал апалар аталарга кыргыздар деген берешем болобуз, колубуз ачык болот, анан барган үйүбүзгө бекер барбайбыз, куру барбайбыз. Апаларга бир чай, таттуу көтөрүп барган учурлар болгон да. Анткени алар да круп болуп отурат. Алдын ала мисалы үчүн мен айылга баратканда айтып койгом да, мен барам, ушул күнү дагы өзүңүз куртулар чогултуп койсоңуз десе 5-6 круп болуп күтүп отуруштур, жакшы жолуктарын салынып дегендейчи. Анан албетте куру бара албайсың да. Эми бул акча төлөн эмес, бул менин чыныгымдай алардын кызы катары болгон сыйым болгон да. Чыныгы сый болуп эсептелет. Анан мен бир ушуну сурайын деп атам жана устная история дегенди кандай кыргызча которобуз да? Оозеки баян дейбизби? Устная история деген бар го. Оозеки тарых. Оозеки тарых. Оозеки тарых. Оозеки тарых деппи? Ошондой которулганбы азыр? Мен орусчасында устная история деп айтылат, а вот кыргызча келгенде мен оозеки баяндары дейм да, анан ушул туурабы, анткени биз эки тилде которуп жазууга туура келет да, орусча кыргызча. Оозеки тарых деп эле которуп жүрүшөт азыр, бүт баары эле оозеки тарых деп ушул термин колдонуп жүрүшөт. Мен оозеки баян деп айтам да, анткени алар баяндап берип атат да. А сиздер батыш стилинде кандай которулат? Батышта эме тарых да, история. Бул жерде кетет да, эме фольклорду life stories делет. А биз антропологтор эмелер life history деп айтадык. Бул чет жактын эмесинде да ошону көп эме кайсыл терминди колдонобуз дегенде ошону экиге бөлүшөт. Life story, life history. Демек сиз баян десеңиз да болот, анан тарых, бирок биз көбүнчө тарых дейбиз негизи. Метод катары ал тарых, метод катары. А life stories ал мындай устный рассказ деген сыяктуу да. Жакшы тарзыбыз. Сон болду, кызыктуу болду. Баарыбыз үчүн. Дагы бир суроо келиптир. Чолпон бүтөлөксүзбү? Дагы мен айтып коерм, бул онлайн университетинен ушул вебинарлардан мен көп башка учурларда мындай жолугушуулар болбойт болчу. Көп жакшы тааныштарды таптык, баягы бетме бет болбосок дагы. Анан эгерде дагы бир мындан ары дальнейшем дагы ушундай бир сурамжылоо иштер жүргүзүлө турган болсо баягы биздин чөйрө чөлкөм дагы баягы кызматташууга даяр да, анткени биз дайыма жүргүзүп келебиз да ошол иштерди. Бул Каракол университетинин атынан болуп атат Чолпон. Каракол университети.
Ошол жак чөлкөмгө изилдөө жүрүп барып басаңар чөлкөндү таап алсаңыздар абдан жардам. Дүйшөн Шаматов суроо берип атат. Интервьюнун эң өзгөчөлүгү анкетанын деле дейт. Буларды self-report дешетко дейт. Ал дегени интервью берүүчү адам каалаган нерсени гана айтат жана каалаган нерсени айтпайт. Биз билим берүүдө ушуну эске алабыз. Демек интервьюдө алынган маалымат бул адамдын биз менен бөлүшкүсү келген маалыматы деп айтабыз. Limitations деңге жазганго комментарий. Кошумчаңар барбы же жөн эле? Бул эми комментарий суроо эмес да? Ооба, туура. Бирок жана өзү биз менен бөлүшкүсү келбей берилип калган маалыматтар деле болот да. Себеби биз бир саат, эки саат, үч саат сүйлөшүп отурганда көп нерсе чыгып кетет да. Анан кийин эмеде ошо интервью сабагын мен алганда эме деген термин бар экен, feeling naked мындай жалаңачтанылып калган болуп сезип алат экен кийин өзүнчү. Биз кеткенден кийин элечи мындай өзү жаман сезип бүт баарын айтып койду, эмне болот тиги ошо маалыматымды алып кетти деп бул ошо биз менен бөлүшкүсү келбеген нерселери деле кетип калат да. Анан ошол учурда мисалы ошондой учур болгон менде. Ал ошентип аябай берилип атып башка бир мындай уголовный нерселерин да айтып алган да, эч ким билбеген тиги бул деп. Анан кайра мен издеп ыйлап келген, эч ким билбесин. Анан мен айттым, жок, эч ким билбейт, аны ошо эч жака жазбайт, кетпейт деп. Анан баары бир адам ичинден ошондо калды да. Мисалы үчүн ошону деле бул бөлүшкүсү келбеген эле чыгып кетет да, жанагындай терапевтический эффект болуп. Ооба, анан бул жерге дагы бир кошумчалап кетчү нерсе, бул негизи эле антропологиядан интервьюнун айырмасы го. Башка мисалы үчүн дүйшөн билим берүүдөгүнү көбүнчө структуралдык интервьюларды айтып аткан го. Анткени деген биз антропологияда изилдөө жасаганда барып жашайбыз да алар менен. Бир гана барып интервью алган эки саатка үч саатка барбайбыз да, алар менен жашайбыз. Кээде бир үй бүлө менен жашайсың, ал үй бүлөнүн ичинде 6 ай, 1 жыл жүрүп көрчү, анын үй бүлөнүн мүчөсүндөй эле болуп калат да, жакындыктычы, ошону жакын болуп калат. Ошондо айтылбай жасалган нерселерден деле көп нерсени маалыматты алабыз. Эки киши келип бири бири менен сүйлөшүп отурганда деле, интервью албай отуруп деле ошолордун сүйлөшкөндөн деле көп маалымат. Ооба, интервью деп айтканы менен чындап келсе антропологтордун интервьюсу бул информал деп коет го, мындай кадимкидей билимдүк барлашуудай, барлашкандан жакын болуп атпайбы? Ошондуктан айырмасы бар албетте. Анара жазып атат, абдан сонун вебинар болду, өзүмө керектүү көп маалымат алдым, 2 жылдан бери интервью алып келем, жетишпеген жактарымды толуктап алдым дейт. Бул да экен. Мукарамесе, мен мурунку сүйлөшүп атканга айтайын дедим, антропологиянын өзгөчөлүгү. Биз деген туура этнографиялык изилдөө жүргүзгөндүктөн, биз жөн эле интервью эле албастан, биз байкоо жана катышып байкоо, ушул үчөө негизи чогу жүрөт да. Анан бул антропология тармагына эле чектелбестен, көп башка тармактарда этнографиялык метод деп ушуну колдонушат да. Негизи жөн эле келип бир күндө бир адам менен анча жакшы таанышып таанышпай 2 саат отуруп алардын маалыматын алуу менен ошол чөйрөдө жашап, мисалы үчүн бир жумага келсек да, мисалы үчүн мен бир жумага келдим, ушул жерден маалымат алалым дедим эле деп анан жашоонун, мисалы үчүн айыл болсо айылдын жашоосун байкап, ошенткенде адамдар башкача кабыл алат. Бул биздин арабызда кичине көбүрөөк жүрөт экен деп кээде адамдар туурараак маалыматты берет. Мисалы үчүн 2 сааттык келген учурда идеалдуу версиясын бизге айтып коюшу мүмкүн да. Ал эми көбүрөөк мен бул жакта калып атам, бир жума жүрөм, 2 жума жүрөм, же 1 ай жүрөм. Биздин кейсибизде биз 9 ай, мен 9 ай жүрдүм, э? Ошондо адамдар башкача кабыл алышат да, ошол тарабында эске алышыбыз керек. Ооба, түшөн дагы комментарий жазып атат. Сиздер антропологтор башкалар жөнүндө да айтсаңар, жаш шимпоздорго дагы пайда болот дейт. Антропологтордон башкалар жөнүндө да. Ооба, туура, бул дүйшөндүн комментарий абдан туура, анткени бизде ушул изилдөө усулдар бөлүмүндө вебинарларда антропологтордо негизинен ошо үчүн биз антропология жагын көбүрөөк айтып атабыз. Анын үстүнө кийинкиге деле ошо антропологиялык усулдарды көп эле колдонуп жүрүшөт. Ошондуктан бул айтканым жаны деле жок, бирок ооба, сиз айткандай билим жагынан, социологтор жагынан колдонулган интервьюлар айырмаланат. Мен кошумчалап кетчү нерсе, агай рахмат сурооңузга. Мисалы үчүн биз, ооба, Гүлзат дагы, мен дагы антрополог болуп, биз өзүбүздүн
интервью алган тууралуу көбүрөөк айтылды, бирок ошол эле учурда биз жалпы жана сапаттык изилдөөдөгү интервьюларды кошконго чоң аракет жасадык биринчиден. Экинчиден бул вебинар мисалы үчүн маек куруу бири-бирибиз менен маалымат алмашуу болгондуктан биз подиумга сиздерди чакырабыз. Ким кайсы тармактагылар кошулуп, сиздер да кошуп кетсеңиздер, угуучулар кийин билсин, а бул тарапта мындай экен, дагы мындай нерселер айтылбаптыр, ошолорду да эске алалы деп. Ошол себептүү баарыңыздарды чакырам талкууга. Ооба, Бактыгүл эң туура айтат. Бул жерде булар өздөрүнүн маалыматын беришти, бирок биздин вебинардын экинчи бөлүгү бар да, талкуу деген. Ошо талкуу деген жерде сиздер кошумчалап, толуктап, тажрыйба бөлүшсөңүздөр болот. Мисалы үчүн Чолпон Азыргынованын тажрыйбасын бөлүштү. Ушул сыяктуу эле баарыңыздар өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздарды бөлүшсөңөр болот. Берилген суроолор бир эле спикерлерге эмес, жалпыбызга да. Социалдык коомдук изилдөө деп эле айталы, интервьюну бардык дисциплина колдонот. Коомдук изилдөө деп айталы дейт. Эми коомдук изилдөө деп ооба жалпы айтабыз, бирок ар ким өз тажрыйбасын айтат да, ошондо антропология деген сөз айтылып кетип атат өзүнчөлүкчү. Ооба, башында биз деле ошо уюштурганда сапаттык изилдөө деп жалпы эле айтып кеттик. Анан болгону тажрыйбабыз антрополог катары кетти, анан ичинде мен деле жана политологиянын алкагында деле политэкономиянын алкагында айтып кеттим го. Өзүм деле статистиканы колдонуп жүргөм магистратурада. Ал жакта чын эле башкача, анан Кыргызстанда көбүнчө жана деле мен айтып кеттим, ошондой мага сезилет, мындай сырттан келген долбоорлордун ичинде жасашат, же мындай чоң долбоордун ичинде интервьюларды жасашат, анан аспирант магистранттар кандай интервью кылышат, ошону деле билгибиз келет эле да. Рахмат. Сурооңуздар болсо, кол көтөрүп суроо берсеңиз болот. Кимдерден суроо болсо, суроолор барбы же комментарий? Сунуш бар эле. Чолпон. Ошол вебинарларда риторика боюнча да бир күндү арнасак. Анткени риторика предметинен биз өзүбүз деле сабак берип жүрөбүз, анан биз дагы вот батыр окумуштуулардын көз караштары боюнча маалымат, жаңы маалымат алгыбыз келет. Баягы биздики болсо интернет, окуу куралдарындагы маалыматтарды деле да, өзүбүздүн базовый алган билимдерибиз боюнча. Андан тышкары дагы биз азыркы жаңы мобилдик коомдогу жаңы маалыматтарды мындай живой ушундай маектеши иретинде алгыбыз келет да. Ушундай живой риторика боюнча алса абдан более эске тутуу, мындай жакшы болот эле да. Кем баягы окуп эле маалымат алганга караганда. Макул, сиздин сунушуңузду эске алабыз. Риторика боюнча адистерди тапканга аракет кылабыз. Бул боюнча барбы менимче? Ооба, вебинар өткөрүп беребиз кааласаңыздар. Башка дагы сурооңуздар барбы? Дискурс анализ кошсо болот, э? Дискурс анализ кошуп койсо болот. Кандай дейсиз? Риторика. Дискурс анализ деген. Дискурс анализ абдан пайдалуу маалыматтан, анткени бизде деген бир эле азыркы дүйшөнүн агай айтканда антропологдор эмес, советчилер бар, тилчилер бар, э? Текст менен иштегендер бар. Ошол жакта дискурс анализ абдан пайдалуу болот да. Гүлзат, сиз дискурс анализ боюнча вебинар өткөнгө кандайсыз? Дароо эле тапшырма берип баштайлы. Анткени лингвистикада абдан эме көп колдонулат да бул билим. Сиз лингвистиканы дагы макул сүйлөшөлү, э? Ооба, кийинерээк убакытка карап сүйлөшчү. Именно вот чет элдик окумуштуулардын, чет өлкөдө жашап жүргөн биздин кыргыз окумуштуулардын көз караштарын билгим келип атат да. Риторика боюнча макул издеп көрөбүз. Риторика боюнча. Эми баса Германиядачы, Германия боюнча ошо Тюбинген университетте бир жалгыз факультет бар экен, докторанттар чыгарган риторика боюнча. А буларга быйыл чоң акча бөлүп бериштир, ошо жабылбагыла, калгыла деген сыяктуучу. Докторанттар чыгарат экен риторика боюнча. Анан эки эле докторант. Бир профессор, эки докторант. Жок, немец. Жок. Эки эле немец.
мен риторика сабакта деле окуптум, чындап келсе, ушундай сабак барбы? Бар, бар. Окутабы жогору билет. Риторикада окутабы. Бизде бар история риторики деген сабак бар, риториканын тарыхында окутабыз. Бирок азыр эле саат бөлүнгөндө агам, азыр эле саат. Кенен мен өзүм маалымат алгым келип атат да. Сиз бересизби риторикадан? Сиз риторика бересиз. Азыр бир эле группага калды да ал сабак тарыхчыларга элечи. Алда аз эле саат, 16 эле саат. Анда суроолор жок болсо, Гүлзат менен Бактыгүлгө микрофондорду жалындырып, колдорду чаап, ыраазычылык билдирип коёлу. Чатта да суроолор түгөндү. Рахмат Гүлзат, Бактыгүл, абдан маалыматыңар кызыктуу, пайдалуу, бай болду. Рахмат. Келечекте башка темалар менен да келесиз. Хамиче? Мага кызык болуп аткан, мисалы биз батыштагы окумуштуулар дагы мындай көп убактыбызды коротуп, аракет кылып даярданабыз да, анан бирок мен деле билгим келет да, биз жакта кандай, Кыргызстанда кандай методология менен иштешет, ушундай бир вебинарда бир жергиликтүү, анан бир батыштын окумуштуулары сүйлөсө жакшы болмок демекпиз да. Салыштырып. Салыштырып. Мага жергиликтүү, ооба, ошо бул дагы жакшы сунуш. Жергиликтүү такыр батыш менен иши жоктор. Мен азыр деген сен айтканыңыз аябай кызык сунуштар, четинен жергиликтүүнү тапсак азыр бар эле кызыгып деген батыштын усулун. Чолпон эже, презентация кылбайсызбы? Чолпон эже, сиз риторика, дискурс кылып ойлонуңуз. Жок, мен чет анткени убактыбыз кандай болуп калат мен. Именно батыштыкын уккум келип атканда. Эме батыш жагын мен сураштырайын, ошол бир докторантты билем да риторикада окуган. Анан сиз ошол сиз тарапты, мен бияк тарапты. Мен биз деген баягы регионалдык вуз болуп атпайбызбы? Борбордук вуздарда бар болду экен, центральный вуздарда. ВУ-да бар болчу, мен окуп жүргөндө мен өзү филологияны бүткөмдү илгери. Анан бар болчу риторика сабагы. Аякта. Чыныгы риториктер болсо дейм да мен. Бул эме дисциплина эме го, көп өрчүлбөгөн аябай узкий. Узкий дисциплина, бирок азыркы коомдо ошол риторика абдан керек экен да, анткени риторика предметинен окубагандыктан баягы саясий иштерге аралашканда байкап калдым да, көп жерден аксап калат экенбиз. Биздин саясатчылардын азыр сүйлөгөн сөздөрүн кандай талдап атабыз. Мына ошондуктан менде ушундай бир ой болгон да, ушундай бир курс ачып кеп боюнча, кеп дейбизби кыргызча риториканы, ораторство боюнча деп ушундай бир идеям бар болчу да, анан именно мен сырттагылардын көз карашын уккум келип аткан да, кандай болду экен сырттагылар, базовый билимдери. Менде интернет өчүп кайра жанып атат. Арабаев университетинде окутулат дейт. Арабаев университетинде анда курс бар окшойт, полный курс анда. Айнура Кабатаева окуйт. Айнура эженикин укканбыз, катышып атпадыкпы? Макул, анда даярданганга аракет кылалы. Көрүңүзчү, эмнелер кызыктырат, суроолоруңузду топтоп койсоңуз. Макул, анда жыйынтыкта эле педагогикалык жоюштурдуу бар дейт, риторика деген сабак дейт. Кыздар, жыйынтыкта эле Кызат, Бактыгүл, баардыгыңарга рахмат. Абдан кызыктуу болду. Бир ойлогон нерсем, ушу катышуучулар аз болму, айрыкча жаш окумуштуулар көбүрөөк катышса бүгүн абдан кызыктуу материал алмак деп ойлойм да. Мүмкүн кабар жетпей калгандыр же билбей калгандыр. Бирок абдан жакшы маалымат болду. Керектүү адамдар жана ким айтты, толкон жакшы сүйлөдү, дагы бирөө айтты, мен 2 жыл иштедим, абдан жакшы маалымат алдым деп. Рахмат кыздар силерге, ишиңерге ийгилик. Өмүрүңөр узун болсун. Рахмат сизге да келип катышканыңызга, Сатира эже. Ар дайым активдүү катышып жүрөсүз көптөн бери. Сизди колдоп, ошо рахмат сизге дагы.
Азыр себеби азыр жайда элдер каникулда эс алууда анан изилдөө үйүн деген нерсе баарын эле записьте. Азыр өшүрөйүнчү. Жакшы жери бул жерде ошо записьтер бар, кийин мисалы үчүн изилдөөчүлөр чыгынып